Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу менин Facebooktагы досторум. Түз эфирге чыгыш керек болду бүгүн азыр. Себеби дегенде, кумтөр маселеси боюнча мен буга чейинки ошол кумтөрдү аябай жакшы билген инсандар менен кумтөр боюнча эл билбеген, элге жеткире турган, коомго керектүү маалыматтарды биз жеткирип коелу деп чечтик. Ошондуктан мен түз эфирге чыкканга мажбур болуп атам. Себеби дегенде, бүгүн мына жума күнү, эртең ишемби, жекшемби күндөрү ушул нерсени талкуулаш керек. Себеби дегенде, дүйшөмбү күнү президент жогорку кеңешке барып, жогорку кеңешке кайрылуу жасайт экен да. Азыр мен ушул түз эфирде сиздер менен ошол кумтөрдү аябай жакшы билген саясатчы Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков агайды түз эфирге чакырайын. Түз эфирде экөөбүз сүйлөшөлү, мен деген суроо берейин. Анан өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазыңыздар. Сиздер дагы суроо бериңиздер. Ошол суроого Кубанычбек Сатиндиевич жооп бергенге аракет кылат. Так, мен азыр Кубанычбек Сатиндиевичти түз эфирге чакырамын. Моуну бассам окшойт. Ушул баягы түз эфирде эки адамдын немеси бар эле да. Кубанычбек Сатиндиевич, мени көрүп аткан болсоңуз, мен сизди чакырып койдум түз эфирге. Сиз менин түз эфириме кириңиз тагын. Андан кийин деген экөөбүз түз эфирде кумтөр маселеси боюнча сүйлөшөлү, коомго, элге, жөнөкөй жарандарга жеткирели кумтөр жөнүндөгү сиздин билгениңизди, менин билгенимди, сиздин оюңузду. Себеби дегенде, Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков мырза чоң саясатчы, белгилүү саясатчы. Бул киши кумтөр менен жөнөкөй кыргыз элинин атынан, жөнөкөй жарандардын укугун талашып, көп жолу соттошуп, кумтөрдөн мамлекеттин бюджетине миллиондогон акчаларды түшүргөн жалгыз саясатчы деп эсептейм. Мен азыр деген бияктан Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков жөнүндө маалымат издеп атам. Кубанычбек Сатиндиевич 2001 жылы премьер-министрдин кеңешчиси, коомдук башталыштагы премьер-министрдин кеңешчиси катары иштеген. Соода өндүрүш палатасынын мүчөсү. Ошондо 2005 жылы март айында, анан 2010 жылкы апрель айындагы эки чакырылыштын депутаты, эки жолу вице-спикер, жогорку кеңештин вице-спикер кызматын аркалап иштеген Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков мырза. Юридикалык илимдердин кандидаты, өз юрист катары ошол кумтөр менен соттошуп, жанагы кумтөрдөгү немелер бар эмеспи, өндүрүш травмаларын алган, кумтөрдөн ошол өндүрүштө иштеп атып жабыр тарткан, каза болгон биздин жарандардын таламын талашып сотко берген да. Сотко берип, кумтөрдү далай жолу утуп алган. Анан мен билем 44-45 миллиондой акча каражатын кумтөрдөн бюджетке, Кыргыз Республикасынын мамлекеттин бюджетине түшүргөн адам катары тааныйм. Ошондуктан азыр кумтөр боюнча Кыргызстанда ызы чуу маселе болуп аткандан кийин агайдын билгенин биз коомго жеткирели, эл билсин. Агай көп нерсени билет кумтөр жөнүндө. Юридикалык илимдердин кандидаты, айыл чарбанын отличниги, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти бар, наамы бар экен. Анакей мамлекеттик кызматтын мамлекеттик кеңешчи, 2-класстагы мамлекеттик кеңешчи наамы бар экен. Көптөгөн сыйлыктардын ээси.
президенттикке дагы ат салышкан. Кубанычбек Сатиндиевич. Кубанычбек Сатиндиевич, мени угуп атсаңыз, түз эфирге чыксаңыз, кандай кылып чыксак экен? Мен ушуну мага Кубанычбек Сатиндиевди мен чакырдым. Анан эмне үчүн деген чыкпай атат. Мага мен түшүнбөй атам ошону. Кубанычбек Исабеков деп жазайын дагы, чакырайын. Болбой атат, эмнеге болбой атат? Кубанычбек Сатиндиевич, мага кантип чыгасыз? Келиңиз, түз эфирге чыгалы. Күндөр жөнүндө айтып бериңиз. С возвращением, алтын эже, оорубаңыз дейт. Рахмат, чоң рахмат. Азыр Кубанычбек Сатиндиевич мага түз эфирге чыкчаңды. Мен айта кетейин, эки жактуу пневмония, двусторонняя пневмония деген диагноз коюшту. Ооруканада жатып чыктым. Кудайга шүгүр, дарыландым. Бүгүн ооруканадан чыктым. Оорубаңыздар демекчимин. Анан Кубанычбек Сатиндиевич экөөбүз сүйлөшүп, анан багы мен кыргыз элинин бүгүнкүсүнө, эртеңкисине, келечегине кайдыгер адам эмесмин. Кубанычбек Сатиндиевич Кумтөр менен элдин таламын талашып, жөнөкөй жарандардын таламын талашып, соттошуп миллиондорду мамлекеттик бюджетке чүрүп жүргөн инсан катары, чоң белгилүү саясатчы катары кайдыгер эмес. Ошондуктан ушул Кумтөр жөнүндө бир билгенин айтып коелу деп түз эфирге чыгалы деп чечтик. Ассаламу алейкум алтын эже, Саид Ташматов. Алейкум салам. Ооба, Кумтөргө өтөлү тезирээк. Мен да ошол өтөйүн десем, агай түз эфирге чыга албай атат го. Эмнеге? Ассаламу алейкум алтын эже, сизге ийгилик, чоң рахмат. Сом боюнча же доллар боюнча Кумтөрдө айыпка жыкканбы? Ошону азыр такта айтып берет. Кубанычбек Сатиндиевич өзү айтып берет. Жыккан эмес, жанагы бюджетке миллиондор түшкөн да, ошону азыр өзүнөн сурайбыз, дагы айтып берет. Так. Кубанычбек Сатиндиевичти мен кантип чакырам? Түз эфирге экинчи адамды түз эфирге кантип киргизиш керек? Мага өтүп койгочу, силерден суранычы. Өткөндө Нургазы Батырбеков экөөбүз ушинтип түз эфирге чыктык элек, андан бери көп убакыт өтүп кетти. Эмне үчүн деген ошондой кылайын деп атам. Баягы мисалы үчүн эртеңке чейин эле күтүп барып, агайдан түз эфирде интервью алсам сонун болмок, бирок деген азыр деген агай чет өлкөдө дарыланып жүрөт. Ошондуктан түз эфирде биз экөөбүз аябай жакшы бир пикир алмашуу, Кумтөр жөнүндө аябай көп жакшы маалыматтарды берели деп чечтик элек. Агай көп нерсени билет. Ошон үчүн мен журналист катары агайга суроолорду берип, неме кылайын дегем, сиздерге маалымат, коомго маалымат берейин деп деген ниетим бар болчу. Айтып койсоңуздар, сиздерден суранычы, кантип мен Кубанычбек Сатиндиевич менен азыр түз эфирге чыгам. Кубанычбек Сатиндиевич, Алтын Арыстанбековага кирсеңиз Facebook'tan, анан видеону басып туруп, мен сизди чакырганмын. Сиз ошол чакырууну кабыл алсаңыз, мага эфирге чыга элеңиз. Мага чыгалы, мага мени угуп атасыз, уксаңыз ошондой кылсаңыз. Ошол нерсени агай азыр кирип, Алтын Арыстанбекова профилиме кирип, менин чакыруумду кабыл алып, кайра эфирге чыкчаңды. Мен айтып кетейин, ошол бүгүн эле ооруканадан чыктым. Үнүм башкача, себеби дегенде жөтөл токтобой атат. Баягы бир жума үйдө оорудум, 8 күн ооруканада жатып оорудум. Анан Кудайга шүгүр, биздин ак халатчандардын адамдын өмүрүн сакчысында турган ак халатчандардын немесин аракети менен сизге мен чыгып көрөйүнбү? Кубанычбек Сатиндиевич, Алтын Арыстанбекова киргенден кийин түз эфирде көрүп атасыз да мени. Анан видеону дагы бир сыйра басыңыз. Мен сизге чакыруу жөнөткөм, ошо чакырууну эле кабыл алышыңыз керек да. Мени угуп атсаңыз ошондой кылыңыз. Видеону кол менен кайра дагы мынтип басып туруп, анан чакырууну кабыл алып чыга беришиңиз керек да. Ошол мен ооруканадан чыгып эле неме жөтөл кете элек, бирок ооруканадан чыгып эле баягы Кумтөрдүн тегерегинде ызы чуу болуп кетти да. Ошол Кумтөр боюнча
Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков агай өзү жакшылап айтып берип койсун. Кубанычбек Сатиндиевич чыккычаңды мен бир нерсени айтып коеюн. Мындай болду. Жанагы жогорку кеңештин биздин чимкири парламентибиз ошол кумтөр боюнча комиссияны түзүштү дагы. Анан ошону жакшы акыл эсине келип мамлекеттик комиссия деп аташты. Парламенттик комиссия дегенде мүмкүн ызы чүчүп кетмек. Мамлекеттик комиссия дешти, азаматтар туура. Анан жарандык коомдон мамлекеттик комиссияга биз дагы кошулабыз деп жарандык коомдон демилгечи топ чыккан экен. Демилгечи топ чыгып, анан баягы көп жерде эме баягы чындыкты айтып жүрөсүң, элдин таламын талашып жүрөсүң, жарандык коомдон сен да кошулушуң керек деп мага телефон чалышты. Анан мен кошулайын, макул дедим, барайын дедим. Болгонун бар жоктун бардыгын комиссиянын ишин түз эфирде элге көрсөтөйүн дедим. Деп аракет кылып комиссияга кошулганга киргенге аракет кыл. Анан кийин деген ал жерде дагы баягы кыргыз экенбиз да, эми Кудайга тоба кылдым, кыргыздыгын кылат экен да. Кыргыз экенбиз да, ошол жерде да интрига болуп кетти. Жарандык коомдон барган 10-15 адамдын арасында интрига болуп кетти. Акылбек Жапаров баш болуп ошол интриганы уюштурду деп мен эсептейм. Анан кийин деген ушул Арсланбек түз эфирге чыгат. Ошону деген орусча айтканда нейтрализовать деген бир тапшырма алышканбы, иши кылса намысыма тийген сөздөрдү айтышты. Анда мен кумтөргө мүчө болбосом, комиссияга мүчө болбосом өлүп калбайм. Өзүмдүн ишимди аткара берейин. Кумтөр боюнча комиссия дагы өзүнүн бир немесин ишин аткарар. Аны дагы көрө жатарбыз биз жыйынтыгын деп мен тим койдум. Ошондо бир интригалар болуп кетти. Ызычуу талаш болуп кетти. Ошол деген жарандык коомдон барган немелер демилгечи топ 4-5ке бөлүнүп кетти. Аны ким кылды мен билбейм. Жапаров кылдыбы, Акылбек Жапаров же ошол жарандык коомдон баргандар Акылбек Жапаровдун сөзүнө кирди. Иши кылса жарандык коомдон ошол кумтөр боюнча мамлекеттик комиссияга мүчө болом. Улан Досматов жарайт, мен башка күнү интервью алайын, сизден айыгып жакшы болуп алайын, мени 14 күн дагы изоляцияда болосуң деди. Сөзсүз мага кайрылган адамга эч качан жок дегенге мен акым жок. Буюрса, Кудайым калса, Улан Досматов сиз менен жолугуп экономика боюнча сүйлөшөлү, кеңешели, элдер, коом сиздин сөзүңүздү уксун, сиздин сөзүңүздү коомго жеткиргенге аракет кылайын. Буюрса, Кудайым калса, жакынкы 1-2 жуманын ичинде жолугалы сиз менен. 707 877 899 деген менин номерим. Улан Досматов мага телефон чалыңыз, кийинки жумаларда жолугуп сиз менен дагы маек куралы. Эми ошол жанагы мамлекеттик комиссия боюнча. Мамлекеттик комиссия ошентип эмнени күтүп атты билбейм да. Но өзү майдын аягына, апрелдин аягында же майдын аягында жыйынтык чыгаш керек болчу. Жанагынтип жарандык коомдон катышкан демилгечи топ менен неме кылып отуруп, мындай интрига кылып, кумтөргө биз да барабыз десе барбайсыңар деп, жол тосуп, бут тосуп, ушинтип жүрүштү дагы. Анан эмнени күтүп атты мен билбейм. Бирок жанагы Нарис Калчаев деген сарулук 4 жигиттин, Нарис Калчаев башында турган сарулук 4 жигиттин сотко берип кумтөрдү. Анан жанагындай кече жакында сот жанагы экологиялык эрежелерди бузгандыгы үчүн канчада миллиард кумтөр Кыргызстанга төлөп бериш керек деген чечим чыгарбадыбы сот. Ошондон кийин ошону күтүп отурган окшойт да. Мамлекеттик комиссия ошону күтүп аткан окшойт да. Билбейм, ошону күтүп атканбы, иши кылса. Кубанычбек Сатиндиевич, Алтын Арсланбекова деген менин аккаунтума кириңиз. Анан киргенде түз эфир кетип атат, азыр мына түз эфир. Анан дагы ошол видеону колуңуз менен моюнда алып туруп басып, видеонун өзүнө кириңиз. Өзүнө кирсеңиз, неме болот? Жанагы сизге чакыруу жөнөткөм, ошо чакырууну кабыл алышыңыз керек да агай. Кабыл алсаңыз, анан мага түз эфирге чыгасыз. Азыр эми биякта монтип 2 адам кылып чыгарайын десем дагы болбой атат да. Ошону сиз эме кылышыңыз керек экен ошондо. Мынакей. Пригласить в эфир деп атат. Мен пригласить этейин десем, мына сизди мен чакырып койдум агай. Кубанычбек Исабековду мен чакырып койдум. Сизди мен чакырып койдум.
Улан Жаанбаев, маскаңызды алып коюп эле сүйлөсөңүз болмок экен. Угуп атып биз да маска тагына баштадык. Чочуп жөтөлгөнүңүздөн дейт. Мен маска таккан себеби бүгүн ооруканадан чыктым. Двусторонняя пневмония деген диагноз коюшту эле. Бүгүн ооруканадан чыгып мен үйдө маска такканга аргасызмын. Себебинде бала чакам бар. Бала чакам ооруп калбасын деп мен аракет кылып атам. Ошондуктан маска менен сүйлөгөнгө аргасыз болуп атам. Болбосо жакшынакай болуп коюп маскасы жок чыгып сүйлөсөм болот эле да. Айла жок, изоляцияда болосуң 2 жума деди, ошондуктан ушундай болуп атам. Так. 2 секунд. Мынакей кайра келип калдым. Айтайын дегеним, ошол мамлекеттик комиссия неме чыгарды, жыйынтык чыгарды. Ошол Нарис Калчаев баш болгон 4 сарылык жигиттин соттогу чечими боюнча бир кандайдыр бир жыйынтыкты күтүштү окшойт да. Анан кийин эле Акылбек Жапаров ооп кетти. Мен Акылбек Жапаровду жамандаган жокмун. Акылбек Жапаровдун ким экенин элдин бардыгы жакшы билет. Менден жакшы билесиздер. Кайсы кызматтарда иштеген, кайсы бийлик менен кандай иштеген бүт бар эсиңиздерде бар. Акаев малынан берики келаткан көпөз, бай көпөз чиновник киши. Азыр парламентте, Чимкерик парламентте отурган Кумтөр боюнча мамлекеттик комиссиянын төрагасы. Кубанычбек Сатиндиевич, мен сизге телеграм менен сүйлөшө албайм. Себеби дегенде мен азыр түз эфирдемин. Ошондуктан агай, сизден сураныч. Фейсбукка Алтын Арыстанбекова аккаунтка кирип, менин азыркы мына болуп аткан түз эфирди дагы мынтип кол менен видеону басып, комдалып туруп видеону басып, ичине кирсеңиз, чакырууну кабыл алсаңыз, мен азыр түз эфирдемин да, түз эфирди бөлүп, үзүп, мен эме кыла албайм. Сизге телеграмдан жооп бере албайм, агай. Так. Башка жактан. Так. Кайтып чыкса экен. Мен азыр мына карабайсыңар, мына 100дөн ашык адам көрүп атат. Мен азыр чыгып, Кубанычбек Сатиндиевич менен сүйлөшүп кайра кире турган болсом, монча адамды жоготуп алабыз да. Кандай болсак? Мен сиз менен сүйлөшө албайм да, агай. Жок, агай, мынакей. Кубанычбек Сатиндиевич, мен сизге 6шадан чыгып атам. 6шадан чыгып атам. Менин 6шам немеде? Ноутбукта жашайт. Мына мен сизге чыгып атам. Ноутбукта жашайт, а телефондо Алтын Арыстанбекова жашайт да. Ошондуктан мен сизге подключение болду. Агай. Мага вызов вообще келген жок, Алтынай. Анда Фейсбуктан чыгыңыз дагы азыр. Фейсбуктан чыгып туруп, кайра Фейсбукка кирип, Алтын Арыстанбековага кирип, анан түз эфирди көрдүңүз да. Ошо түз эфирди дагы еще колуңуз менен мындай алып бассаңыз, не аккаунт целый, а именно видеону, мен сүйлөп аткан видеону түз эфирди мындай алып бассаңыз, анан чакырууну келет сизге. Ошондо чыга аласыз. Дагы бир жолу басыңыз, агай, мондагы. Азыр Фейсбуктан чыгып кайра кириңиз. Ошону жасап алып туруп анан менен сүйлөшсөк жакшы болот. Мында 100дөн ашык адам көрүп атат түз эфирди. Ошондуктан мен чыкпай эле коеюн да. Мен сизге 6шадан чыктым азыр. Агай, неме кылыңыз? Мен азыр өчүрөм. Сиз Фейсбуктан чыгып туруп, анан кайра кириңиз. Фейсбукка кайра кирип туруп, Алтын Арыстанбекова деп менин аккаунтума кирип, анан жанагы менин немем бар да, агай. Мен аккаунтума чыккандан кийин жана видеону дагы бир сүрө өзүн басып алыңыз да. Өзүн бассаңыз анан чакыруу келет, Чыгып кайра кирип көрүңүзчү, ошондо көрөлү. Болбосо, агай, эгерде ошондо дагы такыр боло албаса, анда мен ушул 6ша ылдыдан сүйлөшөм дагы телефонду. Азыр мына
түз эфирди ушактан көрсөтөм анда. Кайра ушинтип чыгабыз агай, макулбу? Да бир аракет кылып көрөлү агай. Сиз ошондой кылыңыз, мага кириңиз. Колуңуз менен басып видеонун өзүнө кириңиз. Азыр Facebook'tan чыгып кайра Facebook'a кириңиз. Seni uqatam, sen meni uqpay koyuyordun bu tapir, çıkpay koydun. Ошо мен айткандай кылсаңыз агай. Азыр чыгып кайра кириңиз. Же болбосо жанагы телефонду эме кылып аласызбы агай? Перезапуск кылып аласызбы? Мен ага чейин мамлекеттик комиссия боюнча айтып берип турайын. Болуптур агай. Эмне үчүн деген баягы жума күнү түнкү саат 12-ге чукул түз эфирге чыгалы деп чечтик. Себеби дегенде агай өзү азыр Европада ошол дарыланып жүрөт да, агай дагычы. Кубанычбек Сатиндиевич агай өзү дагы дарыланып жүрөт. Анан дарыланып атса дагы өзү дагы кыйналып атат. Азыр операциянын үстүнөн операцияны кылып кыйналып атат. Ошончо дагы кайдыгер болбой, Кумтөр боюнча Кубанычбек Сатиндиевичтен көп билген адам жок Кыргызстанда. Юридикалык жактан Кумтөр менен кадимкидей соттошуп, жөнөкөй жарандардын таламын талашып жүргөн киши да. Ошондуктан кайдыгер болбой эфирге чыгалы деп сүйлөштүк. Анан менде деген толтура суроолор бар. Билесиңер, бага Мухаммедкалый Абылгазиевдин малына 16.000 гектар жер кетип калган. Ошол Саруу айылынын 16.000 гектар жери Кумтөргө кетип калган. Андан кийин мөңгүлөрдү биздин Чимкирик парламент 2 мөңгүнү белекке берип койду Кумтөргө, аны дагы билебиз. Ошол боюнча. Анан баягы мамлекеттик комиссия Кумтөрдүн ишмердигин текшерүү боюнча мамлекеттик комиссия эме кылыш үчүн жыйынтыгында болгондой чыгарыш керек болчу да. Чечип кой дейт, масканы чечип кой дейт. Мынакей. Мен оротканымды көрөйүн дедиңер беле? Мынакей, чечип коеюн. Ошол мамлекеттик комиссия болгондой чыгарыш керек болчу да. Жыйынтыктычы болгондой. Кошпош керек болчу, кемитпеш керек болчу, алар тарап болбош керек болчу. Же болбосо жанагы соттун чечимин күтүп отуруп, андан кийин деген биротоло баягы Кумтөргө душман катарында болбош керек болчу. Комиссия болгону иликтеп жыйынтыгын чыгарып элге жыйынтыгын жарыялаш керек болчу. Бирок ага чейин толтура интрига болду да. Мен Акылбек Жапаровду азыр жамандаган жокмун, каралаган жокмун. Эч кандай максатым дагы жок. Эч кимден эч нерсе тыйын алган жокмун. Мен болгону Кумтөр жөнүндөгү мен билген нерсени Кубанычбек Сатиндиевич Исабеков мырзага суроолорду берип, жоопторду алып, элге маалымат жеткирели деп чечтик биз. Ошондуктан Кумтөрдү бербей келе жетет. Кудай сактасын. Кумтөрдү кыргыз элиники болуш керек. Кумтөр биздики. Ошондуктан Кумтөрдү улутташтырыш керек дегендердин катарындамын. Элдин таламын талашып, жөнөкөй жарандардын укугун талашып, тартышып, ошолор тарап болуп жүргөндүктөн мен деген ошондуктан мен Кумтөр улутташтырылыш керек деп эсептейм. Оба алтына иш билген жакшы улайгандардан кеңеш алып иштеген жакшы, тура кыласың. Омар, чыгара бериңиз азыр. Кубанычбек Сатиндиевич мырза кошулсун бизге. Чыгара бериңиз, иштеп болбойт. Бул максат мындай да. Садырды колдогула деп жатасыңар жок, мен анда үмүткөн жокмун. Менин максатым Кумтөргө да каршы эмес, Садыр Жапаровдун бийлигине каршы эмес, үйүндөгү эле коштогула жок. Мен болгону Кумтөр жөнүндө Кыргызстанда эң көп маалымат билген Кубанычбек Сатиндиевич Исабековдон интервью алып, элге маалымат жеткирүү менин максатым. Жөнөкөй эл түз эфирде азыр Султан Тынбеков соода менен ингаляция кылыңызчы. Жарайт, макул, рахмат. Ошол Кумтөр жөнүндө элге маалымат жетиш керек да. Эл билиш керек. Мисалы үчүн агай экөө сүйлөштүк да. Азыр түз эфирге чыгып калар агай. Агай экөө сүйлөшкөндө агай айтты, мамлекеттик комиссиянын корутундусунда деди, комиссиянын жыйынтыгында деди, 19 эле киши өлдү деп атат. На самом деле иш жүзүндө аябай көп адам өлгөн деп атат.
Эмне үчүн алар текшерген жок мамлекеттик комиссия? Эмне үчүн аларды жашырып койду? Андай болбойт. Болгондой неме кылыш керек. Бир эле ага айтып атат, бир эле учурда дейт, баягы Кумтөрдөгү ошо тоодогу бир авариядан, жардырууданбы, ошол өндүрүштүк иштен, өндүрүш болуп аткан моменттен бир эле күнү 15 адам өлүп калган экен да. Анан Кумтөр Кыргызстанда канча жылдан бери иштеп атат да, анан 19 эле адам өлдү. Кыргызстандыктар деген бул туура эмес. Ошондуктан агайдын, Кубанычбек Сайтиндиевич агайдын немеси бар экен да. Кубанычбек Сайтиндиевич Алтышага эмес, Алтын Арыстанбековага кириңиз. Алтыша менен ноутбукта жашайт, а мен түз эфирге Алтын Арыстанбекова аккаунт аркылуу чыгып атам. Себеби Алтышаны убагында жабышып куугунтук болгон. Анан кийин деген кайра Цукерберг кайра мага 3 күн ичинде кайтарып бергенге аргасыз болду. Ошондуктан сиз азыр Алтышага эмес, Алтын Арыстанбекова аккаунтума кириңиз дагы. Ошол жердеги түз эфирде неме кылыңыз. Түз эфирдин дагы ошо колуңуз менен видеону басып, видеонун ичине кириш керек болуп атат да агай. Видеонун ичине кирсеңиз, анан мен менен түз эфирге чыгасыз. Болбосо ушул Алтышадан сүйлөшөрүбүз эле жок. Мен Алтын Арыстанбековадан түз эфирден сиздин бияктан көрсөтө берем. Не кылайын агай? Мага бир белги берип койсоңуз, ушул Алтышага жазасызбы, же мынау Алтын Арыстанбековага немеге жазасызбы? СМС жазып койсоңуз кандай кылайын? Алтыш аркылуу меске телефон чалып эле, жаңы эле экөө сүйлөшкөндө эле эметер эле, элдер көп күтүп калышты. Көп маалыматтарды берели агай. Сиздеги болгон маалыматтардын баарын берели. Бир мага белги берип койсоңуз. Кечирип койгула. Суусап атам аябай. Ошол пневмониядан кийин аябай суусап атат экен. Сиздин алып барган иштериңизди колдойбуз. Болгону саясатка аралашпай эле коюңузчу сураны дейт. Чыккан жок. Болуптур агай. Анда эмесе мен азыр эме кылам. Алтышадан сизге чыгам. Султан Тыныбеков мырзага жооп берип коеюн. Саясатка эмнеге аралаша албайм? Аралашышым керек, себеби дегенде мен кайдыгер эмесмин да. Булар деген туура эмес жол менен кетип аткан болсо, унчукпай кантип карап турам мен? Жок, карап тура албайм. Мен деген мага Кыргыздын келечеги барер эмес. Кыргызстан өнүгө турган өлкө болуш керек. Кыргызстанда жашаган адам сыймыктанып жашаш керек. Ошон үчүн деген мен кайдыгер карап тура албайм. Жөн карап тура албайм, мен аралашам. Мен көрүп турган туура жолду мен айтам, мен көрсөтөм. Туура Кубанычбек Сайтиндиевич мырзанын китеби да чыккан, Кумтөр жөнүндө бир эмес, эки тилде чыккан, 2 китеп чыккан, 4 китеп агай. Иши кылса көп эле китеп чыкты. Всё, ноутбук аркылуу чыгалы. Так, Кубанычбек Сайтиндиевич түз эфир меске телефон чалам азыр. Ноутбуктан сүйлөшөбүз анда. Ооба. Манаке. Так, ушундай кылалы. Кубанычбек Сайтиндиевич, кандайсыз? Саламатсызбы? Азыр мен деген үнүн көбөйтүп коеюн агай. Сүйлөп көрүңүзчү агай. Меники угулуп атабы? Угулуп атабы? Биринчиден, Алтынай угулуп атса сизди айыптыңыз. Бул жана илдеттен дүйнөнүн баары жакка чегип атат, анын ичинде Кыргызстан дагы, анан сиз дагы ооруп бүгүн чыктым деп атасыз. Сапайып кетишиңиз куту болсун. Өткөн улуу майрам, жеңиш майрамы, 1 май майрамы, Конституция күнү да болду. Андан кийин улуу мусулмандардын быйык майрамы болду. Мына айт. Şu Kırgız eline tinçlikti, topçuluktu, beypildikti, mayramdık maanaydı alып келсин деп каалап кеттим келет элчи. Рахмат агай. Сиз да алыста Европада дарыланып жүрөсүз. Эртерээк айыгып, эртерээк Кыргызстанга келиңиз агай. Кумтөр жөнүндө сиз аябай көп маалымат билесиз. Ошондуктан баягы Кумтөр боюнча ыз ичүү башталганда элге толук туура маалыматтарды берип коелу деп экөөбүз сүйлөшкөнбүз байланышып агай. Ошондуктан
мен элдер бир аз сизди түз эфирге чыгат деп бир аз күтүп калдык, ошондуктан түз эле суроолорго өтсөк кандай дейсиз агай? Жакшы, бирок сиз информация берип атканды дагы мен угуп турдум. Меники просто угубай калды. Сиздин айткандарыңызда кичине кошумча ирет айтып кетким келет. Албетте. Бул бирөө айтып атпайбы, саясатка аралашпаңыз депчи. Азыр биздин жашообуз саясат менен болуп калган. Кыргыз эли саясат менен аралаш. Өтө саясатчы болуп калдык да. Анан эми бирок кайдыгерлик бул чыккынчылык деп эсептейм. Биздин кайдыгер болушубуз керек. Өлкөнүн келечеги, биздин тынччылыгы, мамлекеттин өнүгүшү ар бирибиздин жоопкерчилигинде деп эсептейм. Ар кимибиз салымыбызды кошушубуз керек, алыбыздын келишинче. Туура айтасыз агай. Баягы сын пикирлерди айтыш керек. Угуучулар угуп атат да, ооба, угуп атат. Сиз эфирдесиз агай, сүйлөй Мен бериңиз. да кичине сырпалап көзүмөн операция болдум эле, ошон үчүн кара очки кийип отурган үчүн элден туура түшүнүү үчүн суранып кетер элем. Анан биринчиден, экинчиден сиз жана мен жөнүндө справка берип атканда да шайланганбыз. Биринчиден биз 2005-жылы мартта Жети Өгүз районунан бир мандат болуптан элден биринчи турда Нарын Ысык көлдө жалгыз утуп келгенмин. Чыгып келгим келет эл журтка, ошон үчүн иштеп атканбыз, дагы иштей бермекчибиз. Жоопкерчиликти ар бирибиз сезишибиз керек, ар кимибиз ар бир чараны өзүнүн ишин кошуш керек деп эсептейм. Анан да мен 2 жолу шайланып, 2 жолу вице спикер болдум. Андан мурун миграция боюнча да төрага болгом. Анан бирок экөөнү шайланганды жооп кылышкондо 4 жыл 8 ай иштегенбиз. Ойлошум 10 жыл 15 жыл иштеди деп. Анан аракет жасаганбыз. Эгер эсиңиздерде болсо, бул паспорт кризиси боюнча иштедик элек, бир топ аракеттер жасаганбыз. Миграция боюнча бир топ закондорду көргөнбүз. Анан бул жогорку кеңеште вице болгондо деле тиги тартип жагына көңүл бөлгөнбүз. Ички сырткы ремонт, пансионаттын ремонттору, кызматкерлер менен иштегенбиз. Эми азыр ошол бизде иштеген жигиттер мына президенттин аппарат жетекчиси болуп отурушат. Бул дагы жакшы. Агай, сөзүңүзгө аралжы, жанагы жынсы кийип барган журналисттерди дресс-код сиз киргизгенсиз, чынбы агай? Туура кылгансыз агай, ошол маалда биз мындай кичине жактырбаганыңыз менен азыр туура кылган экенсиз агай. Мен ошого рахмат айтып коеюн азыр. Эми кызматкерлер дагы кээ бирлери шортучан жумушка келип калчу. Анан соткасын эме кылышып эле анан мал деген бийликте дагы бийликтеги эле болуш керек бир четичи. Элге ийкемдүү болуш керек. Туура айтасыз. Сурашкыла, чайсуңгула деп түшөткөн. Себеби бийлик деген элге иштеш керек, эл деген бийлик эмес. Ооба, элге кызмат кылыш керек. Эсебинен айлык алып, жанын багып, ошол жерге ишенимин аткарганга баргандан кийин алы күчүнүн баардык жетишинче эмгек бериш керек элге деп эсептейм. Туура айтасыз агай. Анан мына мен дагы кече бул пункттер боюнча мамлекеттик комиссиянын чогулушун көрдүм, угуп жаттым. Анан кайдыгер карай албайм. Сиз ушул өтө маанилүү маселени көтөрүп атасыз. Пункттердин оорусу бул рак менен, бул коронавирустай эле Кыргызстандын жанагы Тоген тармагына тилекке каршы жаман үлгү, жаман оорусун жайылтып атат деп эсептейм. Ошон үчүн пункттерди оңдош керек. Туура айтасыз агай. Анан айтаар элем, мурун убакта мындай бийлик бул пункттерди анча түз жолго салышын каалаган эмес. Азыр эми мөөнөтү убактысы келип турганда муну колдонуш керек дагы, мамлекеттин элдин кызыкчылыгына иштей турган кылыш керек деп эсептейм. Туура айтасыз агай. Жанагы жооп бергенге даярмын. Ооба. Анын башында бир нерсени айтып коеюн. Акыша тиги сизге рахмат. Мына дайыма мурун деген кыргыздардын тарыхында бир жакшы орден медаль деген жок эле, бирок жигитке бергис кыз деп айтып койчу эле. Баасы бул жогорку баа. Ошол баага таттуу кызсыз сиз. Мен сизди аябай сыйлайм.
тайманбассыз, элге журтта кызмат кыласыз. Ар бир жигиттин да колунан келбес иштерди сиз жасап бересиз. Өмүрлүк бактылуу болуңуз, үйлөө жергежеңиз менен. Майрамдык маанайсыздан дайыма кетпесин, оор сыркыдан алыс болуңуз. Чоң рахмат агай, айтканыңыз келсин. Ошо жанагы сиз дагы кайдыгер эмес агайсыз да агай. Неме Акаев малында эле мен билем, эсиңизде барбы агай? Мен анда жаш журналист элем. Ошол Кумтөр менен соттошкондо интервью алып, материал даярдайт элем да. Анан кийин деген ошон үчүн мен деген баягы сиздин эч кол үзбөй, ушул сиздин оюңузду элге жеткирип, Кумтөр боюнча ар бир билген маалыматыңызды коомго жеткирим келет да. Себеби дегенде кайдыгер адам эмессиз. Ар дайым ошол жөнөкөй жарандардын таламын талашып, Кумтөр менен соттошуп, канчалаган миллиондорду ушу мамлекеттик бюджетке төктүргөн адамсыз да. Анан жана экөө сүйлөшүп атканда аябай мындай кайгырып айттыңыз да. Мамлекеттик комиссиянын жыйынтыгында, корутундусунда 19 адам каза болду деп берип атат. Бир эле учурда 15 адам каза болгон деп. Ошол боюнча да сиз соттошконсуз агай, Эми информацияга тарайып коеюн. Баягы биздин убакта азыркы кыйкырып аткан бир топ саясатчылар унчукпай Кумтөр маселесин көтөрсө ойдон жоош болуп жүрүшчү. Акаевдин убагында Кумтөргө чымын тийгизчү эмес. Анан мен чоң саясатта Акаев качып кеткенден кийин келгем 2005-жылы. Анан баягы Акаевдин убагында бизнесте жүрдүк, үшүп тоңуп дегендейчи. Бирок баягы цианид төгүлгөн жылдары ошондук эсимде. Мен ошо 7-9-төн Жаргычак деген айылынан өсүп чоңойгом. Анан ошо Барскондун жанында, Барскон деген менен тайларым болот, куда сөөктөрүм болот, анан кандай эмне болгонун баарын билебиз. Анан мен айтып кетким келет, эми башынан айтсакчы, бул юрист катары айтканда, Жогорку Кеңештин кичи сынам маселесин билген киши катары айтканда, Жогорку Кеңеш деген бир чети Жогорку Кеңештин комиссиясын түзөт. Өкмөттүк комиссиясынын. Ал мамлекеттик комиссияны Конституция боюнча, закон боюнча мамлекет башчысы эле түзөт да, президент. Бул Жогорку Кеңеш мамлекеттик комиссияны түзүп атканда, конечно, ал парламенттик бийлик болуп калды, бирок буну спор болуп калышы мүмкүн деп айтам да, мен юрист катары айтканда. Анан муну мировой комиссия десек дагы жыйынтыгы жакшы менен бүтсө болду дегичи. Анан артынан эч нерсе өзгөрбөшү мүмкүн, бирок эми мен каалар элем бул ишти баштагандан кийин таштап салбай аягына чейин чыгарышын. Анан бул жерде эми бул Жогорку Кеңеш дагы мөөнөтү бүтүп калган Жогорку Кеңеш Конституция боюнча октябрда өткөн жылы. Андан кийин чыр-чатак спор болуп кетсе, бул бир топ убакыттарды ээлеши мүмкүн. Анан конечно, бул мамлекеттик комиссияга сиз жана айтып атсыңыз, жарандык коомдон дагы бир топ кишилерди алса болмок, кошсо болмок, иштерин билген геологдор, юристтерден, экономисттерден, ошол жерден ийне жибине чейин түшүнгөн кишилерди, мисалы, бул мамлекеттик комиссиянын депутаттары бир эле жолу барып келишти дагы, анан толтура сүйлөп атышат. Туура эмеспи? Мен бир депутат болгом, мен бир депутаттар туура түшүнүшү керек. Бул эң ачык институт болуп эсептелгенден кийин элдин атынан сүйлөй турган мамлекет башчы бар, анан бүткүл Жогорку Кеңеш сүйлөй алат. Бир да депутат же Жогорку Кеңеш төрагасы орун басары элдин атынан сүйлөгөнгө акысыз. Бүткүл Жогорку Кеңеш элдин атынан сүйлөгөнгө болот. Анан эми бул Жогорку Кеңештин депутаттары мамлекеттик комиссиябыз деп атат. Анан болуптур эми мейли, бирок бул мен өзгөчөлүктөрүнө токтолуп кетким келет. Сиздин сурооңуз болсо, суроолорго конкреттүү жооп бергим келет. Андан сырткары бул мага да суроо бериши мүмкүн, угуп аткандарчы эмне кылып койдуңар эле убагында депчи. Биринчиден бул экономикалык чарба, ошол эле тоген иштерин чече турган бул өкмөт, депутаттарыбыз. Ошол өкмөттөн Жогорку Кеңешке мыйзам долбоору келсе, ушул тогендерин өздөштүрүү боюнча, анда Жогорку Кеңеш депутаттары мыйзам туура иштеп атыптырбы, жокпу контролдогонго, анан ошону же макул, же жок дегенге акысы бар. Ошондой болсо да, баягы мен 7-9-дөн шайланган кыргыз эл депутаты катары
бул маселени ошол жерден көргөн билген киши катары мен убагында көтөргөн. Дагы деле калтырган жок. Анын үстүнө Кумтөр деген бул жер байлыгы элдин байлыгы, мамлекеттин байлыгы деп конституцияда жазып турат. Мамлекет деген бул эл. Ар бирибиздин тиешебиз бар, ар бирибиздин үлүшүбүз бар, ар бирибиздин кызыкчылыгыбыз бар. Ошон үчүн биз сиздер менен бирге салык төлөп атабыз. Ошол бийликти айлык алсын, жылуу кабинет отурsun, машина минсин деп, анан ошо сурагандагы да акыбыз бар. Анын үстүнө коррупция менен бул кен башынан эле башталган. Эмгиче чейин уланып атканда бул жан кейит да. Анан эми азыр айта турган болсок, бул сиздин сурооңуз болсо мен дагы айтайын. Болбосо жанагы миллиондогондор сом менен бекен же доллар менен бекен деп бирөө жазып жиберипти. Мен аны окудум. Ал 2005-2006 жылдары доллардын курсу башкача болчу. Мен бир жолу соттошуп, жер налогу менен соттошкондо эле 46 миллион 591 миң сом утканбыз. Бул деген бир нече миллиондогон доллар. Андан кийин 2 жолу дагы 30 миллиондон акча түшкөн бюджетке. Андан кийин 94,5 миллион сом дагы түшкөн. Соттошуп атып 2007 жылы. Андан сырткары ошол бийик доолуу коэффициент элдин айлыгын 2,4 эсеге көтөрткөнбүз. Көп эмгек кеткен, нефть ден соолук кеткен. Бийик доолуу коэффициент жердин баарында төлөсө да төлөбөй келген. Андан сырткары эл ооруп калса, жана оорулуулардын бар акчасын больничный листти төлөбөй келишкен. Биз муну мажбурлап төлөткөнбүз. Андан сырткары Кыргызстандын продукциясын албай, мисалы цемент Тараздыкын алчу, алманы Кытайдыкын алчу, таш продукцияны башка жактан алып келчү. Биз аларды мажбурсуз ошол жердин сүтүн, каймагын, этин, картошкасын, жашчы жемишин алдырганбыз. Ушул жерди иштеп аткандан кийин бул сөз ошондой болуш керек. Бүткүл дүйнөсүндө ошондой. Эмне үчүн канадалыктар биздин жерде ошондой экологиялык таза, жакшы нерселер өсүп, багылып чоңоюп атса, анан сиз айткандай баягы Барскондо цианид төгүлгөндөгү компенсациясын алдырганбыз. 4 транш менен 4 миллион 400 миңди элге тараттырып бергенбиз. Аны дагы ошол убагында Акаев, Силаевтар жеп кетип, элдин үлүшүн бербей кетип, алдап соолоп аларды көлдүн ар көзүнө 5-6 күн алып барып каткызып, анан бул убакта эсиңиздерде турист келбей калган, Ысык көлдүн алымы этажын эч ким албай калган. Бул мамлекетке аябай чоң зыян келген, элге да зыян келген. Анан ошону дагы жеп кетишкен. Кийин муну өкмөт ошо Кумтөрдөн карыз алып туруп 4 транш менен төлөтүп берген, бирок 2009 жылкы келишим негизинде аны өкмөттөн карызын биз кечиртип койгонбуз. Канадалыктардын эсебинен төлөтүп. Анан мындай иштер көп эле болгон. Баарын кажети жок. Жанагы өлүп калгандардын, жаралары болгондордун бир топторунун компенсацияларын да алып бергенбиз. Ага, жалпы канча адам каза болгон өндүрүштө? Анан сиздер айтып аткандай, мен жана Акылбек Жапаровдун докладын көрдүм, комиссияда сүйлөп аткан сөздөрүн. Ал жерде ошо 19 кишинин аты аталып атат. Бирок деле вертолет кулап талкаланганда 15 киши каза болгон. Бир күндө. Андан мына жакында эле 2 жигит бульдозер менен бирөө жип менен барып асфальттын астында калды. Андан мурун дагы болду мындай. Мисалы Борбордук деген карьердин, центральный карьердин север жагынан түндүк жагы урап дагы бир жаранды басып калган. Андан бул техникалык коопсуздук жактан өлгөндөр көп. Анан жүрөгү ооруп өлүп калгандарды вообще эсептебейт бул комиссия. Анан жана инвалид болуп калгандарды, мисалы ошол Минсострудан, профсоюзунан сураса, мисалы ошол убакта иштеп жүргөн Алмаз Жакыпов деген бар. Андан кийинки профсоюз төрагалары алар жакшы билет. А жерде 129 адам биринчи, экинчи группада майып болуп калды. Биз эмне алтын ээси болуп отуруп ошол жерде майып мамлекеттерине айланып калды. Алтын киши өтүп бул дүйнөдөн көптөр ошол акына карап ошо билип атышат. Албетте химиктар менен оор жумуш мен işte. Ondan gorluolları tekşirip durmuş kalan. Bирок ошол жерде Кубанычбек Сатиндиевич, интернетиңиз кандай?
Жоголуп кеттиңиz го. Үнүңүз угулбай калды. Кубанычбек Сатиндиевич. Интернет начар болуп атат да, Европада жүрөт эле агай, дарыланып. Көзүнөн операция болуп, ошон үчүн очки менен чыгып атат. Кайра чыгат окшойм. Так. Жазайын. Агай. Азыр кайра чыгам сизге. Үнүңүз угулбай калды. Угулбай калды. Интернет начарбы деп жазайынчы. Негедир угулбай калды. Мына көрдүңөрбү? 66 адам каза болгон. Кумтөрдө иштеген жергиликтүү жарандардан 66 адам каза болгон. Акылбек Жапаровдун жыйынтык комиссиясынын жыйынтыгында корутундусунда 19 адам деп жүрөт. 66 адам. Кайра дагы чыгам азыр агайга. 16.000 гектар боюнча сүйлөйбүз. Мухаммедкалый Абылгазиевдин өкмөтү берип койгон. Саруудагы 16.000 гектар жерди Кумтөргө берип койгон. Ал жөнүндө сүйлөйбүз. Агай. Азыр дагы чалалы. Интернет начар болуп окшойт. Менде интернет жакшы эле, Wi-Fi бар да үйдө да. Анан Европадагы интернет кандай болуп атат? Мен агайга чыгып атам. Азыр агай неме кылсын. Не болуп атат? Агай, угулбай калдыңыз да жанач. Интернетиңиз начар болуп угулбай калдыңыз дагы. Кайрадан чыгалы. Агай, эме көп эл күтүп калды. Мен суроолорго өтө берейинби агай? Жарайт, жарайт. Жанагы биринчи суроом агай. Акылбек Жапаровдун жетектеген Кумтөрдүн ишмердигин текшерүү боюнча мамлекеттик комиссиянын корутундусу боюнча сиздин баягы маанилүү делген элдин көңүлүн бурап турган маселелерге 1, 2, 3, 4, 5 деп токтолуп кетсеңиз. Эмнеси туура эмес, эмнеси жалган, же болбосо аягына чейин иликтебей калышканбы, же бул көз боемочулукпу, же маалыматты жашырдыбы, же ачыкка чыгаргысы келбедиби, ошол жөнүндө. Мен кечээ күнү ал комиссияны чогултуп, ошол депутаттарга төрага катары докладын уктум. Андан сырткары башынан баштагым келет. Канада менен Англиянын элчиликтери
кайрылуу жасады. ооба. Алар жазып атат, түз инвестиция боюнча силер мамлекеттин инвестициялык эмесин бузуп атасыңар. Климатын анан биз аябай тыкан карап атабыз. Эмне менен бүтөт? Биринчиден силер закон кабыл алып ийдиңер дейт. Жанагы эме боюнча бул акционердик коом боюнча сырткы жактан башкаруу киргизүү боюнча. Анан экинчиден силер кезексиз сессияны өткөрүп, биринчи күнү улутташтыруу жөнүндө маселени караган атасыңар деп алар божомолун айтты. Анан мен аларга жооп катары айткым келет. Акционердик коом жөнүндө закон Кыргызстанга тиешелүү. Ал закондо Кыргызстан өзүнүн территориясында болгондон кийин сырткы внешний управлениени киргизгенге толук кандуу акысы бар. Эгер ошондо биздин жарандардын ден соолугуна, коопсуздугуна залал тийип аткан болсо, коркунуч келип аткан болсо, экологиябыз бузулуп аткан болсо, биз ошол акционердик коомдор жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизип, аны өзүбүз өкмөт башчы, башка башкаруучу алып киргенге укук болуш керек. Бардык эле мамлекеттерде мындайлар бар. Мисалы ошол эле Канадада же Германияда 1 литр майды жерге куюп төгүп койсо, аны деген камаганга чейин алат. А бизде тонналаган цианидтерди төгүп, канчасы жарадар, канчасы мал өлдү, 47 геплиндин боюнан түштү, балыктар жарабай калды, өлдү бир тобу. Эл кандай жапа чекти, бир турист келбей калды, аларга биз эмне, биздин жарандар эмне тоок бекен. Биз деген өзүбүздүн башыбызды жерге салбашыбыз. Туура. Ошон үчүн бул законду өзгөрткөнгө, толуктаганга ар бирибиздин Кыргызстандын өзүнүн эгемендүү мамлекет болгондон кийин укугу бар. Эгер жанагыдай оор мыйзамдарды бузуп, элдин коопсуздугуна, ден соолугуна алып келе турган болсо, экологиябыз бузулуп аткан болсо, бул законду киргизгенге толук кандуу укугу бар деп эсептейм. Андан коркпош керек. Экинчиден, жанагы законду улутташтыруу боюнча дагы мен айтып кетким келет. Мисалы эми улутташтырууга бара турган болсо, бул убагында мен дагы андай законду киргизгем. Тилекке каршы өкмөт каршы болуп, булам созулуп, төрагалар артка жылдырып атып өткөн эмес. Анан эми кеп өткөргөндө эмес. Мен экинчи медалдын эки жагы болот, айткым келет. Улутташтырууга барганда, сада Жапаров Акылбек айтты, 3 айлык запасыбыз бар депчи. Бул аздык кылат. Убагында финансы чалгыны менен бажы кызматкерлери, салык кызматкерлери менен мен аракет кылгам. Кайсыл жактан кандай сырье, кандай деталдар, запчасттар, техникалар келип атат. Ошолорду иликтеп, андан кийин ага каражат бөлүп, андан кийин ошолорду келишим түзүп, өндүрүш токтоп калбашын бул биринчи көркүздө көрүшүбүз керек. Улутташтыргандан кийин факты менен конкреттүү түрдө барышыбыз керек. Болбосо утулуп калсак, биз жоопкерчиликке тартылып калабыз. Мен айткым келет, мисалы ошол улут мамлекеттик комиссия, мен докладын уккан жокмун. Мисалы, Кыргызстан эл аралык экономикалык хартиянын мүчөсү. Ал экономикалык партияда эл аралык, бул дүйнөлүк экономикалык хартия деген бар. Юридикалык жактан биздин укугубуз бар. Чет элдик болобу, дүйнөлүк болобу, башка ишкана болобу, мамлекеттикби, жекеби Кыргызстан территориясында болуп аткандан кийин алганга, отчет талап кылганга, эгер закондор бузулуп атса, биз аны улутташтырып алганга да акыбыз. Бул бир чети. Экинчиден, бул мен юридика жагына өтө баштадым окшойт. Аны айткым келет, бул комиссия экономикалык хартия жөнүндө бир да сөз айткан жок. Ошону карап көрүшсө болмок. Анын үстүнө мен сунуш катары да айтам. 3-чү бөлүгүндө, азыр 1-чи бөлүгүн бул Акылбек Жапаров абдан экономист катары, финансист катары жакшы көңүл бөлдү деп эсептейм. Бирок тилекке каршы комиссиянын мүчөлөрү космостон түшкөнсү. Комиссия Антарктида, булар Индия океанында болгонсуп, ар кандай кызырды келтирген суроолорду берип отурду. Ошол Ибраев мырза, Берки мырзаларчы. Эми ошол бир комиссияда иштеп аткандан кийин, эгер биринчи күнү ошол чоң сессияда пленардык ошондой болуп атса, анан шайлоого аттанабыз деп элден мындай
арзан ачып алабыз, добуш алабыз деген менен ар кандай Популисттен. кечирип койсун популисттик болбосо келжиреген суроолорду берип, келжиреген Ооба. сөздөрдү айтсак, биз Акылдуу абийибиз сунуп. кетет. Hı. Анан ал бул акылга жарабаган иш болуп калат дагы, биз утулушубуз да мүмкүн болуп калат. Андан кийин биздин конституциядагы жазылып турат. Биз деген улутташтырып алган акыбыз бар деп турат. Бирок жоопкерчилик да каралган биздин конституция боюнчачы. Ооба. Анда биз жана упущенная выгода деген ала албай калган пайданы төлөпөбүз керек болуп турат. Ошон үчүн жете өлчөп бир кеч деген кыргызда макал бар. Юридикалык жагынан, бул коопсуздук жагынан, экология жагынан, экономика жагынан баарын деген иликтеп туруп анан бир чечимге келишибиз керек. Анан эл аралык сотко чейин барат алар, себеби сумма аябай чоң болот. 6 миллиардка жакын акчаны доллар менен талап кылынып аткандан кийинчи. Анан мен деле айткым келет, бул жерде комиссияда айтып атат 2009-жылкы келишим туташпа депчи. Биз эми ошол убакта мына 2003-дө Танаев Москвада отуруп 31-декабрда кол койгон келишим Акаевдин буйругу менен чыкканда биз 15,5% менен отурганбыз.